Мына, туугандар, силер сураган экономичный Дипломат котелубуз. Кеңири тамак аш кылса болот. Экономичный, кыйла эле. Дипломат котелубуздун арка жагына духовка түшпөйт. Неге дегенде, арка жагында деле полный листтен болгон үчүн, суу айланган үчүн арка жагында эки духовкага тап бербейт анча. Обратканы түшүрүп бергенбиз аккуратный кылып. Самотек системада, палубный система болуп жасалган. 20 кабырга батарейка бар. Печкабыздын арка жагында. Холлда 10 кабырга. Бул жагында зал. 10 кабырга. Душевойдо деле 10 кабырга. Палубный система болгон. Туугандар, күзөтө тургула. Дагы объекттерибиз көп. Экономичный Дипломат котелубуз. Кимге ушундай кызматтар керек болсо, байланышка чыга бересиңер.